бар, чоң неберем, он пользуется именно шулар geçет. Он сейчас первый класс должен пойти, да, 6 жашарда, 6 жашар, но его мектепке барсак 3 классқа отырғызса болады да. То есть, видите, эта продукция что делает? Вот біз бербей қойдым, лучше 7 жашын, 7 жашынан бері, ендігі жылы 1 класска как положено барсын, потому что ребенок устален, месяц шаршап қалады дейбіз да. А раньше бізде мынандай шундай грамотный, вундеркинд балдар бар екен, радовались, да. Мына жаққа өте болады, чекет, мына бош месталар. Вундеркинд екен жақсы екен деп тұр. Мен сестренкам, бір сестренкам балдары, 5 баласы бар. 5 өте мына апта оқышқанда, 1 классқа барбайды, сразу 3 классқа отырушы, 5 классқа оқышқан, но сейчас в данный момент они хорошо живут, потому что знания бар. Мына кішінекелен бердірмей қойдық та, потому что устают они, кажется, азыр чарчаганда, вот жашылы балдар не хотят книги читать уже, не хотят думать, то есть это болбой. Поэтому на продукция ничего остается, это умственно тоже хорошо, потому что сосудтағы, организмде сосудтағы холестериндердің барын шығарып, и барын шығарғанда токсиншылықтарды қоша шығарады да. Вот ошондо тазаланат, и яркость разуму дает, деп айтылат да. Алоэ именно ясность разуму дает. Вот поэтому байтылтеттен баштасаңыздар эч күйбөйсүз. За этой продукцией мен 5 эле күндө разобралась, что есть маркетинг план, финансовый план, где можно зарабатывать деньги. Хотя я бул жака мен бизнес план деп келген эмес. Мени жолдошум зордоп алып келген. Пошли, ушул алоэн ишти, жакшы болуп калсаң болду, я больше ничего от тебя не требую, этпеймин деп келген. Ты должна жить рядом со мной, болушуң керек, только вот пей алоэ деп келген. И вот мен алоэн ичип кеткенден кийин 5 күндө мне дал чуть-чуть результат, я стала ходить, лестницадан басып калдым, я тяжелый сумка көтөрүп калдым. То есть мне не давило, у меня одышка болбой калды, потому что одышка болчу, баскан эле, одышка это сердечное заболевание, это ожирение болгон да. То есть вот ошолордун жок болуп баштады, и тогда я пришла сама маркетинг планды кетип атканда совет айтып калды. Алтынай эже, вы не хотели подписаться, мен жолдошум жазган Медетбек, в данное время командировкада, он иштеп атат, в Новосибирске он находится, да. И ошол айтты, совет айтты, Алтынай эже, сиз жазылган продукцияда мен 11 000 рубль көрдüm деген да. Мен 11 000 я сегодня заработал деп. В течение получаса, сиз менен полчаса отурдум. Биз мына Байтылпеттен 2 күн алып кеткенбиз да, еще суставной набрал кеткен. Потому что 1 айда биз өтө чоң 2 балдан маш алып кеткенбиз. И айтканда мен вот это я болею да, мен акчаны жакшы көрөм, бухгалтермин. Лестницадан анда Серпуховскойда узун длинный вот түшүп кетти. Я задумалась, как он может заработать 11 000 рублей за полчаса. Возможно ли такое деген? А возможно ли такое? Умер не иштейм. Потому что сетевой компанияда иштегенмин, МВД иштегенмин, у меня такого не было. А уже до 1 ай иштегенде чыгат, но еще командага бөлүп бересиң, тебя остается мизерный калат болчу. И вот это 11 000 рублей мне не давало покоя, если честно. Потому что Россияда біз акчага келгенбиз, туура? Аллахыма чексиз шүгүр, у нас не было долгов, у меня не было кредитов, ничего не было, Аллахыма шүгүр. Но единственное, у меня была болезнь, и мен коркуп элем, кыздарым турмушка чыга элек, турмушка берсем, всего лишь экөөнө 400 000 акча топтогон, азыр эмелер көтөрүлүп кетти го. Көбүрөөк беришиң керек, бир адамга 2 адамга жетпей атат. Я за это переживала, потому что 20 жыл Россияда жүрүп, кызыны мантип берди деген сөзгө калгым келет. Намысым бар эле, ойлогон намыс. И вот тогда ичип көрөйүнчү дедим, ладно, ичип көрөйүнчү деп Медетбек айттым. Кантип он иштеди десем, вот ты же не хочешь слушать маркетинг план, сени алып калбайт эле, иштеп кал дебейт эле, угуп койсоң болмок деп. Совет менен Заринамага ушул маркетингдеги маселелерди айтып бере турганга 3 жол подходила Зарина, давайте расскажу вам маркетинг план, послушайте, десе, я не хотела слушать, действительно. Зарин, хватит, айтпагын мага, давай өзүңдүн номериңе билет барды алып бер, я пойду дегенмин да. Понимаете, сейчас я себя каюсь, ругаю, да, допустим, неге андай дедим, но это была моя эго в то время, потому что оорукан адамга болуп келген адамга маркетинг айтсаң укпайт да. Кыз келбейт да, туура? Вот ошондой эле болгон. И вот 11 000 мени кайра бул бизнеске кетип койду 5 күндөн кийин. Представляете, вот я ночью уктап атам, мен обострение болуп атам, 40 градус температура чыгып атат.
Я хотела Зарина Азуновна, мен скорее чакыраемся, нет, потерпите чуть-чуть, потому что это алоэ работает у вас в организме уже. Не звоните, пусть хайра чыдаңыз деген. Мен белим ооругандыктан бир жума мына бел дивандан буруп албай калганмын да, потому что она себе давала знать. Алдыга кээ бир адам чыдабайт. И плюс семинарда отурганымда, вот бир айдан кийин семинарга барганыбызда температура у меня под 40, под 42 болуп аткан. Бетим кызарып, мне ничего не было видно, ешнерсе көрбөй атам, кызыкпай атам. Эми кашын ошондо барган, наше первое признание супервайзера болуп аткан. И за мной сидели 20 человек. Ради 20 человек я сидела, мен өзүмө айтам, такси чакырып мен үйгө кетип калайынсың. Ну, Алтынай, у тебя же люди сидят тут, как ты уедешь? Дегенден чыдап отурганмын. То таблетка ичем, аны ичем болбойт. И в итоге вот ошол семинарда все выигрыши, лотерейные выигрыши я выиграла. Все призы я там получала. Понимаете, мага Аллахым чыдап отурганыма все давали. И мындай алойдан мен 4 утуп кутулганмын ошондо. Келип эле утуп, келип эле ачып эле мындай меге куюп эле куркулдатып иштим. Через 10 минут у меня температура была. А башта ничего болсам не болот? Не знала же. Вот поэтому наш алоэ такие чудеса делает. И вот продукция